Бүгін 15-ші майда ұлттық қауіпсіздік мемлекеттік қызметінің төрағасы Идрис Қадырқұлов елеген қызметінен кетті. Ал мындай шешімін очерда болып жатқан паспорт жырына байланыштырған. Ақырқы уақыттарда қоғамшылықта биометрикалық паспортқа бланктарды сатып алу бойынша теріштіру іштері УКМК тарауынан объективті емес жүргізіліп, іште менің қызықшылығым бар деген талқылар қызу жүріп жатады. Бұл қырдалды еске алуыменен тергеуді менің ешқандай қызықшылығым жоқ екенін дәлелдеу үшін ушул шешімді қабыл алдым, дейді ал өзінің білдіруісінде. Айта кетсек, ушул жылдың 1 апрелінде УКМК-ның коррупцияға қарсы күресу қызметі паспорт даярдоо бойынша тендерге байланыштуу иликтөө жүргүзүп жаткандыгы белгилүү болгон. 16 апрелде иликтөөнүн жыйынтыгы менен мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчилик кызматындагы 3 адам кармалган. Айыпталып жаткандар Инфоком мамлекеттик ишканасынын директору Талант Абдуллаев, мамлекеттик каттоо кызматынын статкачысы Данияр Бакчиев жана мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасынын орун басары Русланбек Сарыбаев. 24 апрелде жогорку кеңеште өкмөт отчет берип жатканда депутаттар паспорт тендерине байланышкан суроо беришип, Кадыркулов анда бул тармакты коррупциялашкан деп билдирген. Ал жаңы муундагы биометрикалык паспорттарга бланк даярдоо боюнча өткөрүлгөн тендерде жеңүүчү болуп чыккан Гарсу Пасаулис Литвал компаниясы тууралуу айтып, аны жакшы эмес компания деген. OCCRP деген эл аралык коррупцияга жана уюшкан кылмыштуулукка изилдөөчү борбор деген бар экен. Айрыда да серепчелер айтып атат, бул жакшы эмес фирма деп. Ошого карабастан биздин айрым ошо тендерге уюштурган айрым кызматкерлерибиз ошол тендерди өткөрүп коюшту. Ушул эле паспорт жыры башталгандан кийин мамлекеттик каттоо кызматынын мурдагы башчысы Алина Шайыкова кызматынан алынган болчу. Ал кечээ 14 майда жалпыга маалымдоо каражаттарына билдирүү таратты. Анда ал паспорт тендерине байланыштуу чырга жана айыптоолорго Идрис Кадыркуловдун мага жана президенттин кеңешчиси Дастан Догоевко таарынычы себеп болуп жатышы мүмкүн деген. Шайыкова өткөн жылы Кадыркулов аны жана Догоевту ресторанга чакырып паспорт бланктарын даярдаган башка эки ишкер менен тааныштырганын айтат. Биз бул учурда тендер жүрүп жатканын, ал тааныштырган компания өкүлдөрү менен иштешүү зарылчылыгы жок экенин кыйыттык, дейт Шайыкова. Көп өтпөй УКМК буга жооп кылып, Шайыкова менен Догоевти Кадыркуловтун ресторанга чакырып эки ишкер менен тааныштырганын ырастады. Бүгүнкү күндө мамлекеттик каттоо кызматынын жооптуу кызматкерлери материалдык жактан байуу үчүн ыйгарым укуктарын пайдаланышканы тууралуу УКМК жүргүзгөн тергөөдө жетиштүү далил чогулду. Жыйынтыгында биометрикалык паспорттор үчүн бланканын баасы жалпысынан 253 миллион сомго кымбат болуп калган. Тергөө иштери уланууда, дейт УКМК өзүнүн маалыматында.